Маалыматка жетүү үчүн улуттук өнөктөштүктүн керектөөлөрүн ыкчам баалоо, медиа сабаттуулукту илгерилетүү жана плюрализмди өнүктүрүү жаатында улуттук консультативдик жолугушуу болуп өттү. ЮНЕСКО жана ПРООН, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги менен биргеликте өткөн жылы жаңы долбоорду ишке ашыра башташкан. Долбоор өткөн жылдын январынан 2025 жылдын декабрына чейинки мезгилге иштелип чыккан. Кыргыз Республикасынын көп этностуу аймактарында биздин ушул этностор аралык мамилелер боюнча коомдук консультативдик кеңештер бар. Ошол консультативдик кеңештердин дагы ишмердүүлүгүн жакшыртууга жана ошол кеңештердин ишмердүүлүгү менен тааныштыруу максатында дагы болуп жатат. Ошондой эле өзүңүздөр билгендей ушу 2020 жылдын 13 ноябрында ушу Кыргыз Республикасында кыргыз жаран деп жарандардын өзүн таануусун өнүктүрүүнүн концепциясы да бекитилген. Бул концепцияны бекиткен жарлык номер 3 жарлык бул президент Садыр Нургожоев Жапаровдун эң алгачкы жарлыктарынын бири болуп саналат. Ошондой эле бүгүнкү иш чарада ушул концепция тууралуу дагы талкууланат. Жолугушуунун жүрүшүндө Алматы шаарындагы ЮНЕСКОнун аймактык кеңсесинин директорунун милдетин аткаруучу Амир Прич Борбор Азиядагы сөз эркиндиги, тынчтык жана плюрализм программаларын илгерилетүү үчүн маалымат жана коммуникацияларга жетүү медиа сабаттуулук боюнча ЮНЕСКОнун тажрыйбасы менен бөлүштү. Democracy and peace. Медиа сабаттуулукту жайылтуу демократияны жана тынчтыкты жактаган коом үчүн абдан маанилүү. Бул жатта ЮНЕСКО жана БУУнун башка агенттиктери тыгыз иш алып барышууда. Анткени фейк жаңылыктар бардык жерде кеңири жайылган жана жашообуздун бир бөлүгү болуп калган. Биздин долбоор маалыматты туура баалоо үчүн маалыматты талдоо көндүмдөрүн өнүктүрөт жана фейк жаңылыктарга туура жооп берүү жана ошону менен критикалык ой жүгүртүү жана маалыматты колдоо мүмкүнчүлүгүн жогорулатат. Долбоор Чүй облусунун Аламүдүн жана Сокулук райондорунун ошондой эле Ош, Өзгөн, Жалал-Абад, Баткен, Разаков шаарларында социалдык биримдик үчүн улуттук өнөктөштүктүн жана жарандык коомдун потенциалын чиңдөөгө багытталган. Ошондой эле ал жергиликтүү көйгөйлөрдү аныктоого жана бул маселелерди биргелешип чечүүгө тартуу аркылуу мамлекет менен жарандык коомдун ортосундагы көпүрлөрдү курат. Консультативный совет нужен. Этностор аралык мамилелер боюнча коомдук консультативдик кеңештердин өкүлдөрү Сокулук районундагы көп улуттуу элдер жашаган жерлерди кызыл менен белгилеген. Себеби жаңжал чыгып кетсе, өкүлдөр келип ал жактагы маселени чечүү үчүн, чыр чатактарды натыйжалуу болтурбоо жана чечүү үчүн болгон аракетибизди кылып келебиз. Өлкөбүздө дагы интернеттеги кастыкты жана сабырсыздыкты өнүктүрүүнүн факторлорунун бири болуп, өлкөдөгү медиа сабаттуулуктун төмөн деңгээли болуп саналат. Бул жааматтар топтор жана аймактар ортосундагы пикир келишпестиктин өсүшүнө өбөлгө түзөт. Ошондой эле мамлекеттик органдар менен коомдун ортосунда ишенимге терс таасирин тийгизет, дейт Назира Жусупова. Адамдар медиа жана маалымат сабаттуу болсо, бири бирине жек көрүү сезимдери азаят, чыр чатактар азаят. Ошо бүгүнкү презентацияда ушул айтылды, кайсыл жерлерде чыр чатактар көбүрөөк болуп жатат деп. Мына ошол жерлерде иш чараларды жүргүзөбүз да. Бул ошол Баткен, Ош, Жалал-Абад, Өзгөн, Разаков шаарларында жана Чүй облусунун Аламүдүн Сокулук райондорунда пилоттук катары биз коомдук консультативдик кеңештерди коммуникациялык байланыштарын жакшыртабыз да. Жолугушууга мамлекеттик органдардын, эл аралык уюмдардын, билим берүү тармагынан, жарандык коомчулуктун, этностор аралык мамилелер боюнча коомдук консультативдик кеңештердин өкүлдөрү катышты. Иш чаранын жүрүшүндө министрликтин кызматкерлери тарабынан этностор аралык мамилелер жаатындагы мамлекеттик саясат жана эл аралык эне тил күнүнө карата көп тилдүүлүктү сактап өнүктүрүү боюнча маалымат берилди. Назгүл Чороева, Бекболот Долдурбек улу Кутмандан көрсөтөсү.